Блогер Арген Асанов жашырып жүргөн 2 жаштагы кызын ачыкка чыгарды. Белгилей кетсек, элге таанымал блогер Арген Асановдун Аружанга чейин биринчи жубайынан бир кызы бар экенин өзүнүн соц тармагына бөлүштү. Ушундай жаңылыктарды көрөсүз, бирок сизге булар акча алып келеби? Албетте, жок, достор. Андан көрө баш иштетип эле, акчалар менен иштешип, ушундай акчаларды тапсаңыздар болот. Капчыгыңызда 100 000 сом акчаңыз бар, бирок ошол акчаны кайсы жака иштетүүнү билбей жатсаңыз же болбосо жакшы эле акча табасыз, бирок ошол акчаңыздар кайсы жака короп кеткенин билбей жатсаңыз, анда фондовый рыноктун акчаларына инвестиция кылып, үйдө отуруп эле ушундай акчаларды тапсаңыздар болот. Кантип десеңиз, инвестор, акционер жана ошондой эле окуучулары бизнес жана инвестиция аркылуу жакшы кирешелерге таап жаткан Темирлан досумдун инвестиция онлайн курсуна катталыңыздар. Мунун баары 100% чындык жана адал. Курс боюнча маалымат алуу үчүн Темирланга киресиңер дагы, катталасыңар дагы, личкасына «акция» деген сөздү жазыңыз.